Бала деле эмес атам. Азыркы балдар эмне бала экенин биз түшүнбөйсүң атам. Тааратка суу даярдап кой десем, атайлаганбы, эмне кылган, кайнак суу куюп кайтыптыр атам. Ас жерден кирил болуп калатышты. Муздаганча отуруш керек эле. Ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыз, Мырзаке? Жакшысызбы? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кел. Сизге келдим эле. Мына дагы нике кыйдырганыбы? Нике кыйгандан мен уялбадым, алгандан сен уялбадың келип атам. Кайра эле кыя беремби мен сага? Эл эмне дейт? Элдин бетин карай албай калдым атам. Аксакал, эмнеге эми? Баягы нике кыйганын кайра алмаштырып, бирөөгө дагы бирөөнү жетелеп жүрөт деп эле. Ой, аксакал, айта берет эми, эл экен, айта берет. Канчаны алдың өзү? Беш тыйын санабай койдум, баракасы кетет экен да. Аял деле көп эле санын көбөйтө бербеди. Аялдын топурагы бир эле жерден чыккан булардын. Айырмасы жок. Бири чачы узун, бири чачы кыскасы эле болбосо. Ошентип көбөйтүп, анын пайдасы жок. Убакыт мезгил өтөт. 60тан өткөндөн кийин адам болду. Аялың сени менен ишиң жок, сен аялың менен ишиң жок. Эжесиңдидей болуп. Жакын жашаган эжесиңдидей болуп. Тез-тез эле чай ичкениң болбосо. Бешти алдым деп анан. Жүр анан кийин беш сиңдиңи жетелеп алып. Алты кыз бир үйдөн кирип чыгыппы? Жок, аксакал, мен сизге башка неме менен келдим. Эмне менен? Эртең менен туруп алып больницага баргам. Так. Больницага барып эле травматологияга кирдим. Кирсем эле колуң сындыбы дейт, жок дедим, бутуң сындыбы дейт, жок дедим, машина сүздүбү, жок десем, анда эмнеге келдиң деп кубалап чыкса болобу? Кубалайт анан, эч жериң сынбаса жөн эле травматологко бок барбысың. Андан чыксам хирургияда турган экен, аякка кирдим. Хирургияга кирсем, ал жерде врачтар ачып көрүп туруп, а сеники мурда кесилген экен, бар кете бер деп алар айдап чыкты. Сонун сатак болсо, түшүндүрүп айтчы, эмне кесилгенин өзүң билбей калдың беле? Жок, аксакал, наркоз менен кескен да. Мындай да, аксакал, мен жашымда аппендицит болгом. Сокур ичеги болгом да. Билем аны кескен. Анан ойлодум, ошо сокур ичегим кайра кайталап кармап калдыбы деп барсам, а көрсө ал бир эле жолу кармайт экен да. Анан сокур ичеги сага эмне кайра кармай бергидей биле. Анан алар чыгарды. Анан чыкса маңдайымда кардиологияда жазылып турган экен, аякка кирдим. Кардиологияга кирсем, аксакал, адам батпайт. Бүт о СИЗОдо чоңдордун баары ошол жерде жүрөт го. Туура, ошондой эле. Азыр СИЗОну жоюп эле ошо кардиология эле деп коюш керек болду. Жеп ичкендин баары да ошо кардиологияда. О, ошондой экен. Анан андан чыгып турсам, кожаный деп жазылып туруп, аякка кирдим. Аякка кирсем, эмне болду эле, качан болду эле? Бар аялың кошо алып кел десем, о? Үйгө барып аялым бас кожаный врач чакырып атат десем, аялым урушуп, ошондо билдим, аялым урушту, мээси жок, сени ким докторго бар деди, мен сени молдого бар деп эдим беле деп урушуп, анан кийин сизге келип атпаймынбы? Эй, минең ооруп атат, өзү ошону айтчы. Ой, эч жерим деле оорубайт. Соомаз, анан жөн эле больницаны түрө кыдырып жүрө бересиң. Мен болбой калган эмесмин. Болбой калган эмесмин? Ким айтты? Аялым айтты. Аялыңа ким айтып бер? Элдер айттыр. Эмне деп айтып? Күйөөң болбой калыптыр деп. Эмне, арак ичесиң? Жок. Наша тартасыңбы? Жок, наша Анан эмнеге? Наша тартам, тамеки тартам, арак кээде деле алып койбосом. Эмне деген тамеки тартам? Мындай тамеки тартам, мына. Парламент деген. А, парламент тартасыңбы? Ооба. А, муну качандан бери тартасың? Уже үчүнчү сазып тартып атам. Сазып дегениң кандай? Мындай да, аксакал, биринчи элдер тартып атканынан бир 5 жыл тартып көрөйүн дедим да. 5 жыл тартып көрөйүн деп, анан дамын тартып алгандан кийин анан ташташым күйү болуп, дагы 5 жыл тартайын дедим. Андан кийин дагы 5 жыл тартам деп отур, ушуну менен 15 жыл болуп кетиптир, аксакал. Сен Парламенттин ичине кирип кеткен турбайсың. Ичине кирип кеткен дегениңиз кандай? Ой, жанагы аракка берилип, алкаш болуп кеткендерди аракка кирип кетиптир деп коюшат го. Так ошондой эле да, бул так ошондой эле, сен парламентке кирип кеткен экенсиң да. Парламентке кирип кеткендер кайра чыкпай кууратат да. Наркотик көбүрөөк кошулган. Ошондой окшойт неме. Мындай. Ушуну таштасам эле, жашоом токтоп, күнүм бүтүп калчудай болуп атат да. Туп туура. Парламент таштасам элечи. Туп туура. Парламентке көнгөн адам ошондой. Мындай түшкө чейин бирди сүйлөп, түштөн кийин бирди сүйлөп калып атасыңбы? О! О! Кудай ошондой болуп калат. Э, аксакал, түшкө чейин бирди сүйлөп, түштөн кийин бирди сүйлөп, эл чогулган жерге барып алып эле «мектеп салам, садик салам» дей беретмишмин да. Парламентке кирип кеткендер ошондой болот. Убада бергенден эч коркпой калат да. Ооба. Те тиги күн мага керек десең, эртең менен саат 9га кел, ал даяр кылып коем дейт да. Ошондой. Мындай көпчүлүктү көрсөң эле, эл чогулган жерди көрсөң эле, чыр чыккан жерди көрсөң эле, делбе тап болуп эле жетип барып калып атасың. Ооба. Как будто чек араны сен чечип берчүдөй болуп эле. Өзү колуман бок келбейт, багыны Баткенге барып алыптым, жинди менен мени. Э, аксакал, ишенесизби? Э, ушуга кирип кеткендин айынан чимкирим куюлуп калганын билбей калып атам кээде. Өйдө төмөн сүйлөп атасың. Э, омбу домбу сүйлөп, оозума келгенде дабдырап, чимкирик түкүрүктөрдү сүйлөп, аксакал. Ичкен жегениңе чейин эле айтып атасың. Э, аксакал, аны айтасыз да. Баягы күнү отуруп алып дабдырап, Жалал Абадты Японияга беришибиз керек дейтмишмин. Ошондой. Ушундай болуп атат. Ойду тону сүйлөп, мындай стаканыңа чейин айтып берип атасың. Ана. Мынакей. Наркоман, наркоман. Наркотик. Ай, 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 ай. Канчага чыктың? Булар мындай болот да. Бул парламентке көнүп алгандар жанагы наркомандар бар го. Үй жайын сатып берип, башкасын сатып берип, үй бүлөсүн, бала чакасын сыздатып атпайбы? Бул парламентке көнүп алгандар ата энесин, элин, жерин сатканга даяр болуп калат да булар. Аксакал, туура айтасыз. Мээден айнып калат экен. Мен ушу парламент тарткандан бери акыркы күндөр мээден айнып, кнопка көрсөм эле баскыла берет, минтип эле салып. Баягы күнү машинаны оңдоткону барсам, бирөөнүн машинасы көтөрүлүп турган экен. Кнопканы көрүп калып, өзүм өзүм коюп коюптум. Барып кнопканы басып экен, маша түшүп кетти ол баягы жерде. Көрдүңбү? Галлюцинация деп коет. Канчага чыктың? 41ге. Ай. Карачы, 41 жашыңда ушундай ооруга чалдыгып, жалко, жалко, жалко. Жок, аксакал, мындай өзүм мындан бир кутулуштун жолу барбы, аксакал, антип коркутпаңы, аксакал. Ай, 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 ай. Мунун кутулуштун жолу бир эле. Качып кетпейсиң. Каяка качып кетем, аксакал? Эл каяка качып атат, ошол жака кач. Аксакал, аяка качканга мен жол келем жок, аксакал. Анда түрмөгө кирип кет. Аксакал, түрмө чоңдордон бошобой атат го, көрүп атасыз го. Ой, мунун парламенттен кутулуштун эки эле жолу бар. Же качып кетиш керек, же түрмөгө кирип кетиш керек. Антпесең көзүң көргөн сайын кызыга бересиң да. Эптеп мындай кылбасаң, эмдиги жылы кайра кирип кетесиң. Жок, коюң, аксакал. Жок, эми өзүңөрдөн да болуп атат да, айланайын. Өзү, эй, мейли 5 жыл, мейли 10 жыл, 15 жыл, 20 жыл жүрүп аласыңар. Мээңер деле чирип бүтпөдүбү? Ошого чыдаган ден соолукту айтпайсыңбы, айланайын? Эй, силер өзүңөрдүн эле ден соолугуңарды бузбай, элдин, журттун баарынын ден соолугун бузуп атпайсыңарбы? Эй, силерди карап отуруп кыжаалат болуп атпайбы киши? Барып алып баса калып, сабай эле берейин, сабай эле берейин дейсиң киши. Справкаңар бар да таң. Уялбай туруп, кээде туруп алып эле даптырап эле уялып атам деп шапкеңерди баса кийип алат экенсиңер. Эй, силер уяла турган нерседен уялбай, уялбай турган нерседен уялып атпайсыңар беле? Эй, силер ушу парламент сатып алган акчага жер сатып албайсыңар беле? Силер, наоборот, жер сатып берип, анан парламентти сатып алып атпайсыңар беле? Ай. Жок, аксакал, өзү ушу парламенти жок жашаса болобу? Айлана, неменеге болбойду? Ай, парламент эмес, 6 жылы жоготуп берип, конституциясы жок жашадык го. Значит, таштаса болот. Кереги жок. Кереги жок аксакал, парламенттин. Ыргытайынбы? Ыргыт мындай немени. Ушул Ден соолукка зыян немени эмне керек бар? Ушундай парламенттин барынан жогу. Тфу. Молодец. Вот, вот. Мен сени биротоло тазалайын. Ошентип коюң, аксакал. Чык, парламент, чык, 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 чык. Бул балады менен бар, андан көрө Баткенге бар. Чык, парламент, чык, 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 чык. Эки менен бар, андан көрө Терексайга бар. Тур. Жеңилдеп калдыңбы? Жок, аксакал. Кырсың мындай, э? Башта эле сизге келбей. Эл көрүнүп калды көзүмө кадимкидей. Мурда мындай чывыр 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 болуп көрүнчү беле? Ушу быдап эле бирдемелер көрүнчү болчу да көзүмө. Ана, көрдүңбү? Жакшы болду, аксакал. Ушунчалык ирип кетипсиңер. Аксакал. Кускум келип атат. Аксакал, мындай да. Мен жалгыз эмесмин, бир чогуу көрүнүп алып кетсек болобу, достор бар эле. О, мен ден соолугум көтөрө алар бекен? Канча элең? Иә. Канчоңсуң? Көп, бир 120дай барбыз. Коё тур, мен таарат жаңыртып алайын. Болду, таарат жаңыртып. Абдылда Иманкулов. Рахмат. Неме? Азыр мен жөн эле сигарет деле айттым, аба, а? Сигарет деле айттым, а? Кийин бирдемесе сигарет деле айткан, биз барып алып чыктап койгулачы. Ата яман кылат. Абдылла аке менен Рахман аке өлүмүш болуп секин маңайттырып коюп отура берет экен өздөрү.